Кой шаарлашкан көк ат. Баягы жеңилген жүгүрүштөрү. Мынакей, чоң ат минем дегендер, чоң ат издегендер. Мынакей. Азыр өтө семиз үчүн көп чаппай атат да, талант. Чоң ат, эми мындай оборот өтө жакшы да мындай атка, чоң атка. Бол, талант, нерге токтоттур? Жылоосу жаш экен, жүгүргөнү тез экен, курчат экен. Бирок муну вес менен ушунча жүгүрүп атат, бул суук суугандан өтө чыйрак болсо керек. Кечээ улак ашырып чаап көргөн эле кыйын жүгүрөт экен да. Аягы жеңил. Жеп ичкени күчтүү экен мына. Айгырга коем, улакка чабам, сындуу ат алам дегендер мына. Путу колу таза экен, жеп ичкени күчтүү экен мына. Айгыры далилдер менен экен, а айгыры. Ооба. Азыр номерин коюп коем. Чалып, байланышып, талант менен соодалаша бересиңер. Мына бир какча мына. Бол, бергеле. Кабак башынан путу колун тартып коеюнчу. Мынакей, жашы боюнча, жашы жазгы эки асы экен. Мына көкүрөктөр бар, путу колу, кабагы жиндеген аттынчы. Аттын кайта турган алигиси жок бир. Кабак айтып турат го өзү чачырап. Зибер экен, а? Жибер ака. Аттын гамаш чамашы ушунда деле билинет экен. Ушунда кичине чапканда эле билинет, а? Гамаш, самаш, задний деген нерсе түшүнүк жок мында. Жок бунда. Только вперед. Вперед экен. Жакшы тарбиялап чабам деген адамга болот да. Жакшы экен, э? Пулу деле арзан, жөндү. Арзан, жөн. Тоо таштын алиги өдө эле жайлоодо улактарга Я жарайт ака тоодун улактарга. Зор экен. Путу да ичке тойтуу экен. Такалап коюш керек, алдыңкы бутта сал тырмак өсүп калыптыр. Анан ошо мына жерин эски тебеленген жери бар эле да, козгоптур, э? Ооба, өткөндө тебелеткен. Анан мына аркаңкы бутун дагы мына жерин тебелетип келсин. Чокой байлабадыңбы жаныбарга? Жок, чокой соксогон. Чокой берки атты. Бир жыл болот койчу. Болот экен. Ассаламу алейкум, жамаат. Мынакей, таланттын экинчи аты. Жоон, жолпу, жоош, пел куйругу жоош экен, колго дагы өтө жоош экен ака дейт. Бир гана айыбы путун алдыңкы и такасын такалаш керек экен, жаңы така кагыш керек экен да. Мынакей, атты көрүп атасыңар да, сынын. Бүт нерсеге универсал ат экен дейт. Эгеси улакка да чаап жүргөнбүз дейт, улагы жакшы дейт. Айгырга жаңасын айгырга койгон экен, эгеси ооруп калып сатыптыр. Ат өзү көрүнүп турат, мына көр. Жоондугу, жооштугу, жеп ичкени жакшы дейт. Акчасы 180 000 сом кеми бар дейт. Таланттын экинчи аты. Азыр боз атты тарттык. Мына маңгыл кашкан тарттык, азыр дагы эки аты бар. Бир орус, бир кыргыз аты бар дагы. Ошолордун дагы толук YouTube каналдан, Өскөн 83 YouTube каналдан көрөсүң. Азыр кыска нуска TikTokко, Instagramга тартып. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум. Өскөн 83 каналынын каттоочулары, бизди колдоп кубаттап турган жамаат. Мынакей, Талант Сайыпкердин бүгүн 18 февраль 4 ат чыгат. 4 аттын үчүнчүсү ушул ат. Азыр боз атты, маңгыл кашканы тарттык. Азыр мыногу шоколад акжалды тартабыз. Бул акжалдын маалыматы, мен өзүм берсем, маалыматы боюнча бул Алабукадан келген ат. Шоколад деген. Шоколад деген ат. Алабукадан бир мамиле кылып жүргөн врачка бар эле, ака, ушул атты сатыш керек дегенден алып келип, келишип, өзүбүз алып, эми сатка чыгарып атабыз. Бул алып келген күнү эле видеосун, кыскача видеосун чыгарганбыз. Эмнеге сатка чыгарбай атасыңар дегенде, улагын текшерип көрүп туруп анан чыгарайлы дегенбиз. Улагын текшербей туруп чыгарганга өзүбүз чакчат болдук. Эми бүгүн убакыт саат чыккан экен, бүгүн мына тартып чыгарып атабыз. Эки атты алдын тарттык. Бул аттын баасы 300 миң сом кеми бар. Жакшы эле кеми бар. Жакшы эле кемитип беребиз. Жашы боюнча, жашы жазга 3 асы болуп атат. Боюна келсек, бою 1,60 плюс, 62, 63 ат экен. Ошо 60 плюс деп эле кое берели. Өзү курч ат, ылдам ат, путу колу таза, жеп ичкени жакшы. Кичине такыраак ат. Жанында атпа турса, эмнеде. Могу талаада бээлер келип калат о өйдө жактан, ошондо көрсө, кичине кишинеп, жер чапчып, алигине кылат. Колго жоош, буту колун карматат, чокойду кеңири байлатат. Баскан турганы көчөдө үркпөйт, жакшы басат экен басыктары. Анан сыны боюнча өтө күчтүү. Анан породасы орус же ушул жерде туулган кулун же орус, Россиядан келген атпы, тагын точно билбейбиз. Түгүн бизге жакын эле келди бул ат. Талант Саяпкер менен номерин коебуз. Талант Саяпкер өзү калган толук маалыматын телефондо берет, телефон менен байланыша бересиңер. Жүгүрүшү күлүк ат, курч ат өзү. Улакка, улак боюнча айта турган болсок, улагы, колу зарыраак адам болсо, жакшы барат экен. Мынакей, кабак башын көрүп атасыңар, кабагы зор аттын. Төшү, алдыңкы буттарын жакындан көрсөтүп коеюн. Тебеленген, кагылган жерлери жок. Тырнак такалаш керек. Тырмагы кичине эскире түшүптүр, бирок калган жагы таза. Мына аркаңкы буттары, буба суба деген нерсе жок, таза, тунук жылкы. Чоң ат минем деп арзу кылгандарга ушул атты сунуштайбыз. Мына нар жака буруп койчу кичине. Мына арка тарабы, аркаңкы буттары кичине чүдөп койгон, огородко тигип алышты. Жамаат, ушул ат боюнча Акжал Шоколад деп Талантка кайрыла берсеңер болот. Талант, бир коюп койчу өйдөгө, жылдыйга. Жылоосун көрдүңөр да, жылоосу жакшы. Кое берчи бир. Күлүктүгү күлүк. Убагында 700 000 сомго сатылган ат экен бул Ала Букада. Колмо кол болуп, береселери бар адамдар өтүп берип, ат айланып бизге келип калды. Дагы бир коюп койчу өйдөрөк, эмне, мен түшүп ачайын. Жанагы күлүктүгүн көрдүңөр да, жакшы. Тарбиялап, ат кылып, айырга кой минем деген адамдар ушул Акжалды алсаңар болот.